Мурдагы мэр мага место берген негизинде мен 300 000 расход кылдым. Азыр акчама күйүп кетем, азыр место жок атат. Саламатсыздарбы, кандайсыздар, эмне болуп атат? Главный жака атайлы. Муну ушул жердеби? Ушул жерде. А, долбооруңузду көрсөтүңүзчү мага. Акчам даяр, проекти даяр, уста даяр, келип иштеп аткан жеринен неме кылды да. Бузулганда келип атат бул бала. Бунун договору жок баштайчы. Мага уруксатты архитектура берген, УМС берген. Ошолордун негизинде мен бул жерди баштадым. Жерди мен эч кимге акча берген Азыр биз мына текшерүү кызматтары менен сүйлөшөбүз. Ооба. Биз карап туруңуз, анан келишимдериңизди, документтериңиздерди көрөлү, э. Азыр келип алып эле урду соктум, алып кура бер, тигиндей кыл деген болбойт. Документ менен мыйзамдын чегинде ишти кылабыз. Мыйзам түрдө алсам Түшүндүм. жакшы. Мыйзам чегинде аракет кылабыз. Биздин барганыбыздын себеби ушул жерде местолорубузда калсак. Жок, азыр парк ремонтко жабылдыбы? Ремонтко жабылды. Ремонтко жабылды. Болду, уже кетти биздин место. Азыр мэрия силерге кайра ошол эле жерге жаңы курасыңар деген да, туурабы? Курабыз деген. Ооба. Ошо местобузга алсак, жок, биздикин мынандай тыгып коюп атат. Кайсы жактан беребиз деп атат? Неме, Жанарбек Кубанычбекович, мындай болгондо, биз өзү ордуларыбызда жакшынан эле иштеп келатканбыз буга чейинчи. Анан кийин канча жылдан бери эле иштеп келатабыз. Эң алды 2003төн бери эле иштеп келатабыз баардыгыбызчы. Тиргилигибиз ушул жерде. Эми баягындай базар эмес экен, баягындай бир нерсе кылып, соода саттык кыла кыла турган алып чыгып кетип элечи. Анан кийин бул жак директор, биздики директор. Анан кийин Сиз эми мэриядан арендага алгансыз да? Биз субаренда. Көп жылдан бери иштетесизби сиз? 13 жыл. 12-13 жыл. Биз буларга чейин деле иштеп келгенбиз да. Анан ар кандай мэрлер бизди кысып, кысып, кысып. Сиз арендага алдыңыз, кайра буларга субарендага бересиз. Бизге чейин арендатор болгончу биздин мурунку мэрия ошолор менен иштеште бизди ишибизде калтырган да. Анан кийин азыркы будан сизден мурунку мэр келип туруп, баардыгыбызды кысып эле мына жерге тургула деп койду да. Могул жерди бердиби? Проект боюнча, азыркы Анан проект кийин боюнча ушул жер наржагыям экен. Чеке о ылдый жактан анан берди чекеден, түптөн. А сиздердики каерде эле өзү? Чачылган да. Ар жерде, түшүндүм. Чачылган да эми. Аны эмне максатта ушул жерге болгула деди эле? Бир катар коем деди беле? Сиз айтып берсеңизчи эле. Бул жерди парк кезинде, азыр бузулуп турбайбы, ремонт жүрүп атат. Буга чейинкиси буяк парк эмес, базар болуп кеткен бияк. Мына могу кишилер баарыңар, ар бир ушунча киши турса, ушунча объект отурсаңыздар, ушунча объектилер бар болчу. Азыр бул жерди бир иретке келтирүү максатында баардыгын бирден эле бир рядка тизип, ушул жерде мороженое же башка нерсесин сата тургандай кылып, бир рядка эле тизип берген. Бирок чын эле жанагы эскилиги жеткен, ремонту жок, келген коноктордун баардыгын мындай ренжиткен эмелер бар эле. Эми соодагерлерди түшүнөбүз, бирок кичине каражат салып, заманбап кылып, жанагы өнүккөн шаарлардагыдай кылыш керек да мындайчы. Кандай оюнчук сатыкка эле бар да соодаданчы. Калган соодадан жок, оюн зоок да булар. Анан жаатуу бар. Жок, булардын санын көбөйтпөдүңөрбү иши кылып? Катталып берилген, список берилген. Мэрияга. Ооба, берилген. Анан ошол Велодорожканын местосун калтырдык мына Ак Буранын боюнан. Бул жактагы, э? Место калтырып атабыз эми. Жок, бул бар эле да, э? Жок. Мурда эле. Негизи Ак Бура каналынан 50 метр охрана зона. Ооба, болбойт. Бул эч макулдашылган эмес, бул өзүлөрү эле чийип келген Жок, мен проекттер. чийип келген. А, бул сиздердин вариант. Жок, мэрияга бергенбиз деп атпайсыңарбы? Шермаматовичтин мурунку баштаган иштеринин негизинде сунус иштери бүтүп, азыр биз бул жактар бизге эме берген, эскизный долбоор берип, ошонун негизинде биздин курулуш иштери башталды азырчы. Ошондо түшүнбөстүктөр чыкты, биякта местолор кыскарып кеткен. Анан кийин бул жактар барып, биз эмнеге бир жерге ушундай болуп калды дегенде, бирок архитектура ошол эмеде карманып, ошол эскизный проект бекитилди да. Ошонун негизинде биз азыр курулуш ишин баштаган атабыз. Подрядчик. Түшүнбөстүк ушудан келип чыгып атат. Бир катар болуп калган, анан местолор кыскарып кеткен деп. А бирок сиз деле айтып атасыз, азыр бул базар болбош керек, парк болуш керек деп. Биз мына жетекчилик катары деле, главный инвестор катары биз паркты оңдоп, мындай базар кылбай, аз аздан санын да кыскартайлы деген ниеттер бар. Ошого бирок бул арендаторлор макул болбой атат. Ошону чечип бериңиз деп сизге барды. Азыр мындайча айтканда, тең Проект инвестор боюнча- болуп калып атабыз да. Проект боюнча бул мына Ак Бура каналы. Анын жээгинде 4,5 гектар айтылып аткан парк. Анын ичинде бул жерде, бул жерде, бул жерде ар кандай кылып разброс болуп. Биз каерде турабыз азыр? Бактын түптөрүндө ар кайсы көрө берип. Эй, анан баарын тең мына баардык керектүү ошол жана. А мурда, бул мурдагысыбы же азыркысыбы бул? Мынау ушундай болот. Эскизный проект болчу. Анан азыр мисалы элдер келип ушул жерде паркта ойноп жүрүп, суу сааса, суу ичип, баласына же кызына мороженое алып берип, ушундай эле. Жана тир дегендерди бир эле жерге алып келгенбиз баарынчы. Анан ар кайсы жерде азыр сиздин соодаңыз же бирөөнү карабай, бул общий паркты караш керек да, элдердики да, бул силердики эмес да, туурабы? Ортоңку жолго бар жогун жылдырып бергиле анда. Экинчи аллеяда ким барып бул жерден соода кылат дейсиңер? Азыр ким барат ошол жерге, о, шахматтын алдына? Шахматтын ар жагы. Бул жерде, эл журт уксаңыздар, Жок. агалар, инилер, бул жерде силердин соодаңар эмес, биздин кызыкчылык эмес бул жерде. Жок, жарандар, шаардык менен мында иши кылып, биз орток пикир табабыз азыр. Шаардыктарга дагы жага турган, силерди дагы өтө капа кылбай турган бир орток пикир табабыз. Биз азыр как раз мына генплан боюнча, башка боюнча бир өзүнчө жыйын өткөрөбүз. Азыр азамат мырза болуп баары өзүбүзчө биз акылдашабыз. Азыр кандай кылабыз, ушунун баардыгын, бул эле эмес, аркы базар, аркы жол, келечектен өткөн жак, бүт жерде ушундай талаш тартыш маселелер бар экен да. Анан ошо талаш тартыш маселеден качпай, биз качып келбей койбой, келип, тескерисинче элди угуп, анан ошол эле убакта шаардын кызыкчылыгын, шаарга, шаардыктардын, шаарга келген меймандардын кызыкчылыгын, анын баардыгын эске алып туруп, анан чечим чыгарабыз. Мен элди да угам, жетекчилерди да угабыз дагы, анан орток пикир чыгарабыз.